эле сабак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Силер менен кайрадан көгүлтүр экранынан көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Анда эмесе кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Балдар, керектүү окуу куралдарыңарды, кыргыз тил китебиңерди, дептериңерди, калем сабыңарды даярдап алып, экранга жакын отургула. Балдар, тигил же бул нерсени үйрөнүүдө ар дайым байкагыч, сергек болгула. Силер көп нерсени үйрөнгөнгө же билгенге кызыктар болсоңор, ошончолук көптү билесиңер. Анда балдар, баарыңарга ийгилик. Балдар, Барпы Алыкуловдун Сонун деген ырына көңүл буралычы. Каз айланып кетпеген, көлү сонун кыргыздын, как өрөгү курмадай, чөлү сонун кыргыздын. Түрүлүү эгин дан бүткөн, жери сонун кыргыздын. Чарба малы жайнаган, төрү сонун кыргыздын. Бул ырдан кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү таап көрөлү. Алар кайсылар? Туура. Алар сонун деген сынатооштор жана курмадай деген сөз да сынатоош болот. Курмадай деген сөздү эмне үчүн сынатоош деп ойлойсуңар? Анда эмесе бүгүнкү сабакта ушул сынатооштор жөнүндө кеп кылабыз. Демек балдар, бүгүнкү тема катыштык сынатооштор. Сабакта катыштык сынатоошторду билебиз. Сүйлөмдөн катыштык сынатоошторду таап, салыштырып, тапшырмаларды аткарабыз. Бул ырдагы каз айланып кетпеген, көлү сонун кыргыздын, как өрөгү курмадай, чөлү сонун кыргыздын деген саптарында кайсы сөздөрдү сынатоош деп таптык? Ооба, бул саптарда сонун жана курмадай деген сөздөр сынатоош болот. Эми талдап көрөлү. Сонун кандай? Сынатоош сөз түркүмү. Заттын сын сыпатын билдирди. Ошондуктан ал сапаттык сынатоош болот. Ал эми курмадай деген сөздү уңгу мүчөгө ажыратып көрөлү. Уңгусу эмне? Курма задатооч сөз түркүмү. Мүчөсү дай. Демек ушул жерден эреже чыгарып көрөлүчү. Алар задатооч менен жанаша айтылып, ар түрлүү мүчөлөрдүн жардамы менен задатооч сөздөрдөн сынатооч сөздөрдү жасады. Алар кандай сынатооч болорун талдап көрөлү. Сын сыпаттын затка болгон катышын, тиешелүүлүгүн билдирип турса, ал катыштык сынатооч болот. Луу, лык, поз, сыз, гыч мүчөлөрүнүн жардамы менен катыштык сынатооч жасалат. Эмесе ушуларга карата көнүгүүлөрдү иштейли. Бул сүйлөмдөн сынатоошторду таап, талдап көрөлү. Биздин жер тоолуу, чөптүү, берекелүү, малга жагымдуу. Бул сүйлөмдө катыштык сынатооштор кайсылар? Биздин жер кандай? Тоолуу, чөптүү, берекелүү. Эмне үчүн бул сөздөр катыштык сынатоош боло алат? Туура балдар, анткени луу мүчөсүнүн жардамы менен задатоош сөздөрдөн катыштык сынатоош сөздөр жасалды. Мисалы, уңгулары
Too, çöp, berekeli. Müçölörü. Lü, tü, lü. Ungusu emne? To, zatatoç. Lu müçösü ulanıp zattan sınatoç jasaldı. Lu müçösünde katıştık sınatoç sözlörді jasooçu müçölөр var. Lu, maldu, güçtü, iştü, sız, malsız, işsiz, güçsüz. Poz, bekar poz, önör poz, ilim poz. Gır, algır, ötkür, dilgir. Gıç, sezgiç, bilgiç, tapgıç. Lu müçөсүнүн жардамы менен катыштык сынатоошторду жасап, ошол катыштык сын атоошторду катыштырып сөз айкаштарын түзүп көрөлү. Бала, лу, балалуу. Кызык, луу, кызыктуу. Билим, лүү, билимдүү. Акыл, лу, акылдуу. Катыштык сынатоошторду жасап алдык. Эми ошол сөздөрдү катыштырып сөз айкаштарын таап көрөлү. Балалуу үй. Кызыктуу окуя. Билимдүү бала. Акылдуу ит. Балдар, биз уңгусуз зат атооштон турган сөздөргө ылык мүчөлөрдү жалгоо менен катыштык сынатоошторду таап көрөлү. Андан кийин алар менен сөз айкаштарын түзөлү. Айыл, ылык, айылдык. Шаар, ылык, шаардык. Тоо, ылык, тоолук. Класс, ылык, класстык. Эми сөз айкаштарын түзөлү. Айылдык бала. Шаардык кыз. Тоолук жигит. Класстык бөлмө. Мына балдар, биз дагы бир чогуу тапшырманы аткардык деп ойлойм. Поз, сыз мүчөлөрүнүн жардамы менен жасалган катыштык сынатоошторду катыштырып сүйлөм түзгүлө. Илим поз. Тилсиз. Мисалы, анын агасы илим поз. Өрт тилсиз жоо. Келгиле балдар, бул сүйлөмдөрдөгү көп чекиттин ордуна тиешелүү мүчөлөрдү коюп окугула. Текшеребиз. Эне балдарынын кубанычтуу кыялдарына жолтоо болгусу келген жок. Акылдуу балдар аны айттырбай сезишти. Анда эмесе ушул сүйлөмдү дептерибизге жазып, жазуу эрежелерин эске алуу менен бирге туура жана таза жазабыз. Катыштык сынатоошторду тапкыла жана астын сызгыла. Алар кайсы сөздөр? Ооба, алар кубанычтуу жана акылдуу. Азыр балдар кыргыз тили китебиңерден 101 бетиндеги 3 көнүгүүдө Абдырасыл Токтомушевдин Эне тилим аттуу ырына көңүл буралы. Ырды окуп сынатоош сөздөрдү тапкыла. Эне тилим. Сүйүктүү татына кайсылуу тилим. Мээримдүү жүрөгүмө жылуу тилим. Тирелген жакут менен көркү чексиз. Тамшанткан, такылдаган балдан ширин.
Эми ырдагы катыштык сынатооч сөздөрдү тапкыла. Сүйүктүү, меримдүү. Чалканды элдер кандай өсүмдүк катары эсептешкен? Туура, пайдасыз өсүмдүк катары эсептешкен. Чалканда кайсы витаминдер бар экен? Чалканда С жана Б витаминдери бар экен. Ал медицинада эмне үчүн пайдаланылат деди? Ооба, кан акканда токтотот. Эми бул текстте качкан сынатооч барбы? Ооба, алар пайдасыз жана керектүү. Демек, пайдасыз деген сөз катыштык сынатооч болот. Анткени пайда деген сөзгө катыштык сынатоочту жасоочу сыз мүчөсүн жалгоо менен пайдасыз деген катыштык сынатооч пайда болду. Керектүү деген сөз дагы катыштык сынатооч болот. Эми балдар кийинки суроо жооп тапшырмаларга көңүл коюп, жообун тез тапкыла. Бул сөздөрдү окугула. Кабанак, тайгак, көрксүз, тончон, жаанчыл, соргок, кара, шайыр, агыш. Булардан кайсы сөз ашык? Кана балдар, кайсы сөздөр катыштык сынатооч боло албайт? Ооба, кара, шайыр, агыш. Булар сапаттык сынатоочтор. Ал эми калгандары? Кабанак, тайгак, көрксүз, тончон, жаанчыл, соргок деген сөздөр катыштык сынатоочтор болот. Себеби алар катыштык сынатооч сөздөрдү жасоочу чак, чак, сыз, чан, чыл мүчөлөрдүн жардамы менен жасалды. Эми ушул катыштык сынатоочтордун ичинен кабанак, тайгак, жаанчыл деген сөздөргө сүйлөм түзгүлө. Силердин сүйлөмүңөр мындай болушу керек. Мисалы, чоң атамдын ити кабанак эле. Долоондун ашуусу өтө тайгак. Быйыл күн жаанчыл болду. Катыштык сынатоочтор кабанак, тайгак, жаанчыл. Сүрөткө карагыла. Бул кандай үй бүлө? Бул балалуу үй бүлө. Сабакта сын сыпаттын затка болгон катышын, тиешелүүлүгүн билдирип турса, ал катыштык сынатооч болорун билдик. Эрежеге таянып тапшырмаларды аткардык. Сынатооч сөздөргө, сүйлөмдөргө талдоолорду жүргүздүк. Сүйлөмдөрдүн катыштык сынатоочторду таптык. Балдар, силер бүгүн сабакка абдан активдүү катыштыңар деп ойлойм. Эрежелерди эсиңерге сактап, тапшырмаларды туура аткарасыңар деп мен ишенемин. Анда эмесе сабагыбызды ушуну менен аяктадык. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калгыла.